Assalamu urmatlı dostlarım. Bu videoda biz fotoğrum menen kantip kalaştırsayız demekçimiz. Fotoğrum degen uşunda uutmanı siz Google Play Market'ten skaçı ötete olaslar App Store'dan. Fotoğrumda açaslar. Fotoğrumda açkanınızda sizge uşunda jelge çüşüp kelesiz. Anan giyin, buna açats fotografiya dep turat. Bu jerden barın klavyeresi. Misal, açats fotografiya degen sözü basaslar. Birinci büt fotoğrafyalarda biz çoğul talışız gerek. Açats fotoğrafiya degen bastım da galereye açıyorum. Mına galereye da menin sürettörüm. Gerekli sürettü bastım. Misal, mağa bul gerek. Mına o kızın sürettü. Eme monument bastım. Bu kızın sürettü. Mağa düştüm. Eme men дальше бул жерге тандап алып ылайыктуу жерин мына контур андай мындайларды тандап алып туруп анан кийин дальше баягы жасай берем да эми мына мага мобул эле жетиштүү болот мына мобул ушул жерден басып жасай берем мына бул кыз турду эми бул кыз тургандан кийин мына могу ставить дегенди басам Ставит дегенди баскандан кийин мен айра галереяма өтчүмүн. Бул жерде мисалы мага керектүү шейкерди бастым. Шейкерди мына бул жерге коюп берет. Шейкерди мындай жылдырып алам. Баарын анан кийин жасап чыгам да. Анан кайра ставит дегенди басабыз. Ставит дегенди басабыз дагы мына өзүбүздүн галереяга түшөбүз. Галереяга түшүп, ушул жерден өзүмө керектүү товарларды тандап алам мен. Эмнени коюшум керек болсо, мисалы мен азыр бул жерге коктейлди койгум келип атат. Ошон үчүн коктейлди издеп жатам. Бул менде сүрөтү скачивать этилген менен. Сүрөт болсо личный кабинеттен фабриктен кирип скачивать этип алсаңыздар болот. Бул жерге турат. Так, готово. Дагы бир сүрөт керек мага бул. Так, бул дагы готово болду. Эми керектүү сүрөттүн баарын ушинтип салып чыгасыздар да. Өзүңүздөр биринчи скачивать этип алган сүрөттөрдү даярдап, галереяга коюп алган сүрөттөрүңүздөрдү коюп чыгасыздар. Мынан ушинтип бүт баарын жасап бүткөндөн кийин каалашыңызча да жасайсыздар. Жасап бүткөндөн кийин мисалы могул жакта жанагы готово дегенди басабыз. Анан сохранить галереяны басабыз. Ушуну сохранить галерея басканда биздин галереяга түшүп калат булар. Галереяга түштү бул меники. Анан готово басабыз. Готово баскандан кийин бул биздин өзүбүздүн жака түштү бүттү. Эми мен муну галереядан издеймин. Мына барып туруп галереяны караймын. Галереяга түшүп калды. Болду. Ушинтип жасап койсоңуздар болот. Сурооңуздар болсо, WhatsApp'ка кайрыңыздар. Ишиңиздерге ийгилик.